Таймыраз спорт комплексиндеги заман талабына жооп берген шарттардын катары дагы артты. Спорттун бешке жакын түрү менен машыгып жаткан мындагы спортчулар үчүн эми жаңы кичи футбол аянтчасы да пайдаланууга берилди. Албетте, бул аракет Атажурт партиясынын лидери Камчыбек Ташиевтин жеке каржылоосу менен ишке ашырылды. Стадионуна Кудай кааласа жаңы ачылышы болуп атат. Бул курулган бир эки айдан ашып калды, ошо эки ай аралыгында курулду. Бизге муну куруп берген өзүңүздөр билесиздер, бул эл уулу десек болот, Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев. Ошонун демилгеси менен курулду. Бул бизге комплекс болгондуктан бизге ушу стадионубуз жок эле, буюрса бүтү болуп калды. Эми бизге комплекс болгон үчүн бул стадион дагы керек эле. Таймыра спорт ордосунда машыгып Кыргызстандын гана эмес, дүйнөлүк масштабтагы таймаштарда жеңишке жетишип жүргөн жаш спортчулардын көп экени белгилүү. Өлкөдөгү алдыңкы спорт клубтарынын сап башында турган таймурашчылар аянтчанын курулганына кубанып турушат. Чоң ырашылыгыбызды билдиребиз. Бизге ушу Таймыра спорт клубуна кошумча дагы бизге футбольный поле ачып берди. Бул дагы бизге өзүнчө бир плюс. Ушул жерде биз футбольный полеага барып, ошол жактан чуркап, тердеп, ошол жактан кылып келип, анан залда өзүбүздүн ишибизди улантабыз. Ачылыш аземине Камчыбек Ташиев катышты. Айыл жаштары менен катар аксакалдары менен да дагы бир ирет жакындан баарлашуу орун алды. Келечек муунду спортту сүйүүгө чакырган Ташиев алдыда дагы колдоолор токтотулбашын белгиледи. Ал эми улуу муун өкүлдөрү үчүн болсо жаш кезин эске салууга шарт түзүлдү. Жакшынакай болуп, элге, журтка кызмат кылган, балдарыбыз ден соолугун чыңдаган. Кудай кааласа. Таза, сапаттуу, жакшы аянтча курганга аракет кылдык. Себеби бул мунун максаттары эле ушул жаштарыбызга. Билесиздер, эми жаштарыбыз бүгүнкү күндө ошол айрыкча айыл жаштары ушу ойной турган жери болуш керек. Ичпей, чекпей, ыймандуу жолдо жүрүп, ден соолугун чыңдай турган жерлер болуш керек. Ошол максатта ушул аянтча курулду. 2,5 миллион сом каражат сарпталып курулган мини футбол аянтчасы Барпа айыл өкмөтүндөгү 5 айылга кызмат кылмакчы. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен катар эле теле Камчыбек Ташиевдин журтчулукка кам көрүп жатканы үчүн ыраазычылыгын билдиришет. Айыл өкмөтүнүн атынан ыраазычылык билдиребиз. Мына бул бизде миң өрүк, жаңы айыл, төөлөс, боз чычкан айылдарын бир жакшы стандарт мындай типтүү площадка курулду. Терең ыраазычылык билдиребиз Камчыбек Кыдыршаевичке. Бул эле эмес, канчалаган жолдорду, жаман жолдорду оңдоп, элге канчалаган мындай жакшы нерселерди кылып атат. Эскерте кетсек, Камчыбек Ташиев бул жыл башынан бери эле Барпа айылындагы 5 жолго асфальт төшөлүшүн каржылаган. Мындан сырткары социалдык объектилердин оңдоп түзөөдөн өткөрүлүшүн да демилгелеген. Барпа айылында гана эмес, өлкөнүн дээрлик бардык аймактарында ушундай өңүттөгү курулуш иштерин жүргүзүп келет. Өткүрбек Рахманов, Рысбек Жумабаев, 7-канал.